Өлкө башысынын Германияга өлкөсүнө болгон 2 күндүк визитинин жыйынтыгы менен дипломатиялык мамилелер, экономика жана өнөр жай, айыл чарба жана агроөнөр жай комплекси, билим берүү, туризмди өнүктүрүү жана соода экономикалык алакалар, финансы жаатындагы кызматташууларды бекемдөөгө багытталган жалпы суммасы 1 миллиард евродон ашык эки тараптуу документтерге кол коюлду. Визиттен биринчи күнү экономикалык блокко арналды. Визиттин негизги бөлүгүндө орун алган саясий жолугушуулар тууралуу кабарчыбыз баяндайт. Кыргызстандын күн орногон кызыл туусу бекитилген уна Шпрей дарыясынын жээгинде жайгашкан Германия өкмөтүнүн кеңсесине келип токтоду. Здравствуйте. Президент Сооронбай Жээнбековду Германия канцлери Ангела Меркель жылуу тосуп алды. Андан соң тараптар делегация мүчөлөрүн расмий тааныштырышты. Президент Сооронбай Жээнбековду тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков баштаган өкмөт мүчөлөрү жана Жогорку Кеңештин депутаттары коштоп барган. Жолугушуулар кеңейтилген форматта жалгашып, андан кийин тараптар массалык маалымат каражаттарына билдирүү жасашты. Анда Ангела Меркель Кыргызстан менен Германиянын экономикалык байланыштары бар экендигин айтып, бирок аларды дагы да тереңдетүү зарылчылыгын белгиледи. Кыргызстанда өнүгүү жолуна түшкөн парламенттик демократия, табигый жаратылыш ресурстарына болгон мамиле, геостратегиялык кыйынчылыктарды жеңүү жана көп тараптуу кызматташуу эки өлкөнү байланыштырып турарын айтты. Урматтуу президент Мырза, биздин өлкөгө кош келипсиз. Кыргызстан тандап алган өнүгүү жолу жөнүндө Германия жана Евробиримдик жакшы билет. Биз бул тандоону урматтайбыз. Элдин бакуатчылыгы өнүккөнү маанилүү жана биз бул жагынан сиздерге жардам бергенге даярбыз. Азыр сиздердин экономикалык көрсөткүчүңүздөр жаман эмес. Дүйнөлүк тенденцияны эске алганда 5% өсүш өтө жакшы. Ангела Меркель эки өлкөнү байланыштырып турган Кыргызстанда жашаган немис улутундагы азчылыктан сөз кылып, алар өлкөлөр ортосундагы көпүрө экенин айтты. Андан тышкары канцлер айым Мюнхенде өткөн экономикалык форум эки өлкө ортосундагы экономикалык кызматташтыкты жакшыртуу үчүн жакшы башталгыч болуп калганын белгиледи. Биздин өлкөлөр ортосунда билим берүү чөйрөсүндө 25 өнөктөшүбүз бар. Германияда 500 ашык кыргызстандык студент окуйт. Жана сиздердин делегацияда немис азчылыгынын өкүлдөрү да бар экен. Бүгүн Кыргызстанда дагы 8000 немис жашайт. Биз бул достук мамилени жогору баалайбыз. Сиздер Кыргызстанды жана өлкөнүн өнүгүү чөйрөлөрүн жакшы көрсөттүңүздөр. Өлкөнү регионалдык бекемдөө боюнча милдеттерге чоң урмат тоо менен караймын. Өзгөчө сууну пайдалануу жана климат чөйрөлөрүндө Арал деңизин сактоо боюнча фонддун алкагында биз бул көйгөйлөрдү биргелешип чечебиз. Евробиримдик азыр Борбор Азия боюнча жаңы стратегияны иштеп чыгууда. Жана бул контексте сиздер биримдиктен эмнени күтөрүңүздөрдү уккубуз келет. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Германияга расмий визит менен келүүгө чакыргандыгы үчүн Ангела Меркельге ыраазычылык билдирип, мамлекеттер ортосундагы ынак алаканын маанисине жана маңызына токтолду. Баарынан мурда мени Германияга расмий сапары менен чакыргандыгы үчүн федералдык канцлер Ангела Меркель айымга терең ыраазычылык билдирем. Бүгүн биз эки өлкөнүн ортосундагы кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулайбыз жана келечектин пландарын белгилейбиз. Акыркы жылдарда жогорку жана эң жогорку деңгээлдеги саясий байланыштар бир топ активдешти. Буга 2016 жылы федералдык канцлер Ангела Меркельдин Кыргыз Республикасына расмий сапары менен келиши өбөлгө түздү. Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы кызматташтыктын келечектүү багыттарына соода экономикалык, өнөр жай тармагы, гидроэнергетика, жашыл экономиканы өнүктүрүү, айыл чарба жана туризм кирет. Кыргызстан үчүн германиялык инвестицияларды тартуу, чакан, орто ишкерликтерди түзүү жана айыл чарбада кызматташуу актуалдуу болуп эсептелет. Президент Кыргызстан өнүгүүгө багыт алганын айтып, германиялык инвесторлорду тартууга биздин өлкө ар дайым даяр экендигин билдирди. Биз эки өлкөнүн бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрү катышкан кыргыз герман ишкерлер форумун өткөрдүк. Экономикалык кызматташтыкты активдештирүүгө багытталган байланыштар түзүлдү. Эки өлкөнүн өкмөттөрү жана мекемелер ортосунда 10 ашуун маанилүү документтерге кол коюлду.
ишкерлерин ортосунда бир катар келишимдерге жана меморандумдарга кол коюлду. Алардын жалпы жыйынтыгы 1 миллиарддан ашык евро түзөт. Сода экономикалык мамилелерди активдештирүү тууралуу айткан мамлекет башчысы өлкөлөр ортосундагы соода сатык алаканы активдештирүүнү келечектеги башкы милдеттердин бири катар атады. Кыргызстан үчүн германиялык инвестициялар тартуу, чакан жана орто ишкерликти түзүү жана айыл чарбада кызматташ актуалдуу болуп эсептелет. Кыргыз Республикасы бүгүн коомдук саясий жана социалдык экономикалык жактан активдүү түрдө жаңылануу жолунда баратат. Биздин негизги максат экономикасы өнүккөн парламенттик демократиялык укуктук мамлекетти түзүү болуп саналат. Жалпысынан биз кыргыз герман карым катнаштарынын өнүгүү деңгээлинде канаттанууңузду билдиребиз. Сөзүнүн аягында президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан Германия менен эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүгө багытталган мындан аркы диалогко даяр экендигин белгилеп, канцлер айымдын жооптуу кызматтагы ишине ийгилик каалады жана меймандос кыргыз элине расмий визит менен келип кетүүгө чакырды. Германия Федеративдүү Республикасы менен соода экономикалык байланыштарды кеңейтүүгө басым жасоо менен азыркы темпти улантуу маанилүү деп эсептейбиз. Кыргыз-герман парламентаралык кызматташын активдештирүү биз үчүн өтө маанилүү. Маданий гуманитарлык жаатта, билим берүү жана илим тармагында мындан ары да тыгыз кызматташабыз деген үмүттөбүз. Бул багыт Кыргызстандын келечеги үчүн жакшы инвестиция болот деп ишенебиз. Албетте, Кыргызстандын Европа билимдиги менен кызматташуу маселеси да күн тартибинде турат. 2019 жылы Европа билимдигинин Борбор Азия боюнча жаңы стратегиясын кабыл алышы күтүлөт. Кыргызстан менен Европа билимдигинин кеңейтилген өнөктөшүгү жана кызматташтык боюнча жаңы келишимге кол коюшу пландалып жатат. Германия тарапка бизге көрсөткөн меймандос үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Силерге Кыргыз Республикасы менен Германия Федеративдүү Республикасынын тыгыз кызматташтыгы мындан ары бекемделет жана өнүгөт деп терең ишенебиз. Ушул эле күнү президент Сооронбай Жээнбеков Германия Федеративдүү Республикасынын федералдык президенти Франк-Вальтер Штайнмайер менен жолугушту. Аны Бельвью сарайында президент Франк-Вальтер Штайнмайер өзү тосуп алды. Өлкө президенттери расмий делегацияларды тааныштырышкан соң, президенттерди герман куралдуу күчтөрүнүн ар бир аскер бөлүктөрүнөн турган ардак кароолдун аскерлери тосуп алды. Албетте, мындай жогорку деңгээлдеги жолугушууларда эки өлкөнүн гимндери жаңырат. Жолугушуу тар чөйрөдөгү сүйлөшүү форматында уланды. Герман президенти Сооронбай Жээнбековду жылуу кабыл алып, анын агрардык тармактагы бай тажрыйбасын баса белгиледи. Ал эртең айыл чарба кооперативдери темасында көргөзмө өткөрө турганын, бул Кыргызстандын президенти үчүн абдан актуалдуу экенин жана кызыктуу болорун айтты. Франк-Вальтер Штайнмайер Кыргызстан парламенттик демократия жолунда ишенимдүү бара жатканын, өлкөдө ишке ашып жаткан кайра куруулар чоң суктанууну жана урматтоону пайда кылып жатканын билдирип, Кыргызстандагы Германиянын фонддору менен долбоорлорунун ишине ар дайым колдоо көрсөтүп жатканы үчүн ыраазычылыгын айтты. Өлкө башчысы андан соң Германиянын бир палаталуу өкүлчүлүк органы болгон Бундестагтын төрагасы Вольфганг Шойбле менен жолугушту. Сооронбай Жээнбеков менен Вольфганг Шойбле дүйнөдөгү саясий кырдаал жана Кыргызстан менен Германиянын кызматташуусунун келечеги тууралуу пикир алмашышты. Вольфганг Шойбле Германия парламенттик демократиянын жолу менен бара жаткан Кыргызстанды дайыма колдоорун баса белгиледи. Парламенттер аралык достук тобу жигердүү иштеп жатканын айтты. Ошол эле мезгилде экономиканы өнүктүрүү маанилүү экенин, Германия Кыргызстандын өнүгүүсүнө жардам берүүгө дайыма даяр экенин белгиледи. Өлкө башчысы Кыргызстан Германия менен кызматташтыкты өнүктүрүүгө даяр экенин дагы бир жолу эске салып, Бундестагтын төрагасын Кыргызстанга келүүгө чакырды. Расмий жолугушуулардан кийин мамлекет башчысы 1880 жылдары курулган Германия парламентинин имараты Рейхстагты көрүп чыкты. Тоже следы пуль остались, но тоже
2 күндік визиттің соңында президент Сооронбай Жээнбеков Кыргызстанның Германиядағы дипломатиялық өкілшілігі болған Германиядағы Кыргызстанның елшілігінің имаратына да барды. Белгілі кетсек, өлкө башчысының ресми визитінің бірінші күні 15 апрельде Бавария өлкөсінен басталған. Анда Бавария мемлекеттік канцеляриясының жетекшісі Флориан Херман менен жолығушқан. Кыргыз-герман экономикалық ишкерлердің форумына қатысқан. Ханс Зайдел атындағы фондто сөз сөйледі. Айыл чарба ишканасына барды жана Германияда иштеп, жашап, оқып жүрген кыргызстандыктар менен жолугушту. Визиттин биринчи күнү экономикалык блокко арналды. Жалпы 2 күндүк визиттин жыйынтыгы менен дипломатиялык мамилелер, экономика жана өнөр жай, айыл чарба жана агро өнөр жай комплекси, билим берүү, туризмди өнүктүрүү жана соода экономикалык алакалар, финансы жаатындагы кызматташууларды бекемдөөгө багытталган жалпы суммасы 1 миллиард евродон ашык эки тараптуу документтерге кол коюлду. Өлкө башчысынын сапарын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков, президенттик аппараттын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Данияр Сыдыков, каржы министри Бактыгүл Жээнбаева, экономика министри Алек Панкратов жана Жогорку кеңештин депутаттары коштоп жүрдү. Амантур Шергазиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.